Кыргыз-Кытай биргелешкен долбоору өз жемишин берип баштады. Чүй облусунун Гемин районунда эки өлкө аралык кызматташуунун негизинде жаңы курулган завод ишке кирди. 150 жакын жумушчу орунду түзгөн чакан ишкананын ачылышына кабарчыбыз Айжан Омолдошова күбө болуп келди. Азат кесиби боюнча инженер, бирок окуу жайды бүткөндөн бери жумуш жок, ар кайсы жерди сүзгүлөп жүрүп, чарчаганда жумуштан үмүт үзүп, үйдө бош жүргөн. Көктөн издегени жерден табылып, эми өз айылындагы жаңы ачылып жаткан ишканага жумушка орношту. Рабилкада иштейм, вибрастолу, бята бар, бүт аппаратура деле иштеп атабыз, үйрөнүп атабыз, буюрса. Тиги өзлөрүнүн окуу жайы бар экен, ошол жакта тапшырып койгом заводчуна. Бияқта практический, бияқта практиканы өткөрүп аткандай болуп атат. Шүгөр иштеп атабыз, буюрса. Кемин районунун Орловка шаарындагы жаңы ишканага 150 жакын жумушчу алынса, анын 70% жергиликтүү тургундар. Орловкадагы алтын тазалоочу ишкана суткасына 60-70 тонна кенди иштетүүгө кубаттуу. Ошондо куранды жайлоосунан алынып келинген таштар мына ул жабдыктарга салынып майдаланат дагы суткасына 2,5 тонна чийик алтын чыгарылат. Бул кичи ишкана болсо, кумтөрдөн кийинки чийик алтын чыгаруучу экинчи ишкана болуп калды. Ишкананы курууга 107 миллион сом каражат сарпталса, анын 80 миллионго жакыны түздөн-түз инвестиция катары тартылды. Совет жылдарынан кийин каралбай калган эски заводдун ордуна курулган ишкана дээрлик башынан аягына чейин жаңырды. Бизде жер болду, анан кийин жумушчулар тартылды өсүмүлөр менен. Калганын баарын инвесторлор акча бөлүп берди. Биз теңин Кытайдан алдык. Мисалы үчүн бул көрүнүп турган тегирмен, таш чайначу, флота концентрат чыгарчу калган болсо Россиядан алдык. Ошол акча каражаты берген бөлүнгөндөрдүн баарын ушул лабораторияларга кетти. Ишканадан иштелип чыккан алтындан жергиликтүү бюджетке жылына 28 миллион сом киреше түшөрү күтүлүүдө. Мындан сырткары салык менен социалдык фондко түшө турган киреше дагы өлкөнүн каражат кубаттуулугун арттырууга бир топ жөлөк болот. Бүт акимдерге, айыл өкмөттөргө, ушундай кичи шаардын жетекчилерине баарына тең тапшырма берип атабыз, суранып атабыз. Болгон инвестицияны алып келиш керек. Биз былтыр облус боюнча 124 ишкана ачтык, жаңы ишканалар. Эми ал чоң ишкана эмес, чакан-чакан ишканаларды ачтырып атабыз. Ошонун негизинде 3,5 миң орун иш пайда болду да, анан ошол иштерди азыр дагы алдыга жылдырып атабыз. Белгилей кетсек, ишкана каттоодон өткөндөн бери эле 500 миң сомго чукул салык төлөдү жана Орловка шаарынын мэриясына жарык орнотууга 60 миң сом жардам берген. Эми буга кошумча социалдык пакет маселеси боюнча өзүнчө келишим түзүлөрү каралууда. Айжан Омолдошова, Нуркамил Асанов, Коомдук, Биринчи канал, Чүй облусу.